Кудайдын чакырыгы 24 апрель. Уйкудан ойгоно турган убакыт келгенин билишиңер керек. Анткени биз ишенип калган убакка караганда азыр бизге куткарылуу жакын. Римдиктерге жазылган кат 13-бөлүм. Теңир бизди түбөлүккө даярдап жатат. Күнөөдө уктап же үлгүлөп калгандарды өзүнүн сөзү аркылуу жана ыйык рухтун жардамы менен ойготуп жатат. Аны менен жолугушууга тоскоол боло турган нерселердин баарынан тазалагысы келет. Шайтан дайыма бизди руханий уктатып койгусу келет. Дагы көп бар, шашпа дейт ал. Ал эми Теңир чечкиндүү болуубузду каалайт. Башка мамлекетке көчүп жаткан адам ал жактын мыйзамдарын, кийимдерин, жүрүм-турумдарын, тилин үйрөнгөнгө аракет кылат. Ошондой эле биз асман падышачылыгына кире алгыдай, ал жакта бизди кабыл алгыдай, ал жактын шарттарын изилдесек, ал жакка ыйык эмес, таза эмес эч нерсе кирбейт. Демек Кудайдын айтканы боюнча ыйыкталалы. О Исанын кымбат курмандыгы, ал бизди ар кандай адилетсиздиктен тазалайт. Ал бизди жарыкта жашагыдай деңгээлге жеткизет. Караңгылыкта кылына турган иштерден алыс бололу. Ошондо асман атуулдары боло алабыз.